Коомдогу башаламандык мыйзамсыздык кадамдарга тартип бузууларга бийиктен көз салган 5-чи каналдын Рейк программасын көрүп жатасыздар. Саламатсыздарбы? Эрежесин де берсин деген жери жок. Эле отасың, нормально аташын Бул жолку чыгарылышта мамлекеттик салык кызматы жана патрулдук милициянын инспекторлору менен биргеликте жүргүзүлгөн рейд учурундагы окуялар менен тааныштырабыз. Кененирээк эки материалдардан көрө аласыздар. Батыш авто бекети тараптан белгисиз кишилер мени сабап кетти деп 102 кызматына маалымат түшөт. Айтылган дарек боюнча барганыбызда бети башы канжалаган жабырлануучу буларга токтолду. Жаш бала 3 жаш жигит. 3 жаш бала. Акчамда телефон алып кетти. Мында өгүнүн тааныйм мен. Көрсөң кийимдеринен. Жүнүн тааныйм мен. Жаш бала. Бузуп түшкөн жаңы элечи. Грабеж депчи. 3 бул байкенден өтүп кетиптир жаңы Сабап кетиптир. Жабырлануучунун жазган арызынын негизинде бейбаштык жана тоноочулук беренелери боюнча кылмыш иши козголуп, шектүүлөргө издөө жарыяланды. Азыр процесске алабыз, мына кеп башка биздин экипаж кетти, процесске алгангача. Азыр начальник келет дейт эмне, розыскан. Тартип сакчылары жол эрежесин бузган айдоочуну байкашат, унааны токтот деген белгини беришкенде айдоочу аны кулагына илбей, унаасын айдап кете берди. Көп кабаттуу үйдүн короосуна барып токтогонго аргасыз болду. Инспекторлор айдоочунун жол эрежесин бузганын айтып, айдоочулук күөлүгүн, унаанын транспорт каражаттарын турашканда айдоочу моюн сунгусу келбей турду. Бербейм, көрсөтөм. Жол кыймылын эрежелеринин айкел. Эрежесин де берсин деген жери жок. Көрсөтүм деген жер бар. 2.1.1 пунктунда дана көргөзүлүп жазылып турат айкел. Берсин деген жери. Айдоочунун милдеттери деп жазылып турат. Ооба, билем. Көрүнө бар. Бар. Протоколун акты толтурду. Документтериңизди бер. Мен көрсөтөм доктор, бербейм ордуну. Сиздин милдетиңиз байкел. Мен көрсөтүшүм дедим, эми. Бергенде. Бергенде эмес, көрсөткөнгө. Азыр предоставлять деп турат, а не отдать деп турат. Передать деп жазып турат. Ал көрдү, баардык ошол жерден келет аны. Сиз байкы бурчтан баардык ошол жерден өзүңүздө жооп бериңиз. Азыр жол кыймылынын эрежелери жазылган китеп тактылыбыз, ошол жерде документтериңизди бериңиз. Документтериңизди бербесеңиз калып турат. Транспорт каражатын каптоо бөлүмү. Машинанын баардыгы ошол жерден курулат да. Мына жерде дагы жок. Айдын дагы курган эмес. Инспекторлор унаа ээсине административдик протокол толтуруп, кол тамгасын коюуну өтүнүшкөндө айдоочу кол койбой бир топко турду. Ал ортодо биздин чыгармачыл топко дагы үнүн көтөрүп сүйлөп, тасмага тартып жаткан жигитибизди бөтөлкө менен чаап дагы жиберди. Кол эле болбойсуң. Камераңды алдап атам мына. Алдап атам камераңды. Ой, кезе болсо. Койс. Камеран алдып атамдар, э. Камеран калпыч. Кез, кез, кол. Камеран алдып атамдар. Кез, ой, кез. Ачууга алдырып эч нерсени чече албоосуна көзү жеттиби, айтор толтурулган айып кагаздарга кол койду. Кез, ой, кол койс битти бол. Ручкам стыки, да, стыки. Лайкача. Кес, пока. Игилик.
102 кызматына Денсияпи көчөсүндө киши жатат деп маалымат түшөт. Айтылган дарек боюнча барганыбызда аялдамада эркек киши уктап жаткан болот. Инспекторлор жардам берүү максатында уктап жаткан кишини ойготкондо колунан тапанчанын огу чыкты. Денсияпин 34 киши жатат деген якобы. Барса байке жатыптыр. Мында өйдө көтөр эметсек чөнтөгүнөн 9 миллиметровый мак деген огнестрельный пуля табылды. Тергөө кызматына өткөрүп бердик. Уруксат кагазы жок алкоголдук ичимдиктерди мыйзамсыз сатып жаткан сатуучуларга салык кызматынын инспекторлору текшерүү жүргүзүшкөндө алкоголдук ичимдик сатып иштеген сатуучулардын көпчүлүгүндө тийиштүү кагаздары жок болуп чыкты. Келиңиз, лицензияңыз болсо сизге эч кандай суроо, эч кандай вопрос болбойт. Сиз лицензияңызды көргөзүңүз, мен сизге болгон документтердин баарын көргөзүм. На основании чего мы пришли? Жок, барып эле телефон менен чакырыңыз байке. Телефон менен чакырыңыз, бул жерге келсин. Болбосо анда пока хозяиныңыз келгенче, документтерди алып келгенче, биз анда өзүбүздүн кагаздарды толтурабыз, өзүбүздүн ишибизди көрөбүз. Но сиздин атыңызга болот. Эмнеге? Потому что биз келгенде факт обнаружения, бул жерде непосредственно реализация алкогольной продукции занимаетесь именно вы. Ошон үчүн биз сиздин атыңызга толтурабыз кагаздардын баарын. Эгер азыр хозяин келип, бул меники. Именно хозяин келип, долбоорлордун баардык документтерин көргөзмөйүнчө. Түшүндүңүзбү? Все, телефонду алыңыз, чакырыңыз. Сизге эч кандай воспитание кылбайт. Чогуу эле барып чыкты, тамак ичкен эмес да. Хорошо, күтүп турабыз. Пока биз актты толтуруп баштай берсек, управление алып берип. Эн эркин соода жүргүзүшкөн сатуучулар текшерүү учурунда салык кызматынын инспекторлоруна үндөрүн жогору көтөрүп сүйлөп, соода түйүндөрүн жаап, издерин жашырып кетүүгө да аракет кылып жатышты. Давай.
Алкоголдук ичимдиктерди сатууга тийиштүү уруксат кагаздары жок сатуучулардын ишмердүүлүгүнө чектөө коюлуп, соода көркөлөрү камакка алынды. Молдо жүрөк жолу көчөлөрүнүн кесилишинде жол кырсыгы катталып, анда Toyota Vision-асынын айдоочусу Honda Fit үлгүсүндөгү унааны арткы бөлүктөн келип сүзгөн. Кырсыкка себепчи болгон айдоочу тартип сакчыларына моюн толгоп, айдоочулук күөлүгүн бербей бир топ уарага салып жатты. Toyota Vision-асынын айдоочусу мас абалында экендигинен шектенген инспекторлор экспертизадан өткөрүү үчүн наркологиялык борборго алып барышты. Аксакал эми чыгып коюңуз. Хорошо. Неге чыгатын? Мен ушагынан берем. Я нарушение делал. Какой закон мне нарушение кылган жок? Siz hiç aldınız anam gibi çıkmayıp diyorsunuz. Adam var ya hiç aldığınız için size ne diyorum? Aşağıda size koyuyorsunuz. Çürünüz. Kırsızlarım kapıyı almaya oturuyorum. Çürünüz. Orada kapattı. Наркологиялык борборго келгенде айдоочу инспекторлорго каршылык көрсөтүп, чөр салып экспертизадан өтпөнүн айласын көрүп жатты. Я еще раз, все, ты, я не знаю, что.
ортодо мас тепшектелген айдоочу жабырлануучу тарап менен сүйлөшкөнгө да жетишип, ичара макулдашууга аракет кылды. Айдоочу экспертизадан өтүп, мас абалында экендиги аныкталып калса, 17500 сом айыппул төлөөдөн каштыбы же эки тарап менен сүйлөшүп алыштыбы, айтор унааны мен эмес келинчегин башкарып бара жаткан болчу деп экспертизадан өтүүдөн баш тартты. Toyota Vishnasının айдоочусунун келинчеги 3-үнчү айдоочу катары экспертизадан өткөзүлүп, административдик айып кагаздары толтурулуп, унаалары айып токтотуучу жайга киргизилди. Мына ушуну менен бүгүнкү көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз. Кылмыш кырсыктан алыс болуп, бакуатчылыкта тартиптүү коомдо өмүр кечирели. 5-чи каналдын мына ушул жана башка программаларын социалдык тармактардагы Facebook, Instagram, YouTube каналдарынан дагы көрө аласыздар. Кийинки эфирлерден жолуккканча мен сиздер менен коштошомун. Саламатта болуңуздар.